Имам Муслим чыгарган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан Абу Хурайра бул хадисти жеткирет: «Ла тадхулунал жанна хатта ту'мину». Бейишке кирбейсиңер ыймандуу болмоюнча, ва ла ту'мину хатта тахаббу. Ыймандуу болбойсуңар бири бириңерди сүймөйүнчө дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бейишке кирбейсиңер мусулман болбоюнча дейт. А мусулман боло албайсыңар бири бириңди жакшы көрмөйүнчө дейт. Текеберденген, бой көтөргөн, таарынышкан мусулмандын сыпаты эмес. Таарынышкан, текеберденген, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 3 күндөн ашык мусулман мусулманга таарынуусу арам дейт. Өзгөчө мына ошол жана бизге үлгү боло турган инсандардын бири бирине жөнөкөй, кичипейил болгону, бул дагы дагы жакшы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ыймандуу болмоюнча бейишке кире албайсыңар, ыймандуу болбойсуңар хатта тахаббу, бири бириңди жакшы көрмөйүнчө. Авала адуллукум ала шайин иза фаалтумуху тахаббтум. Мен силерге бир ишке багыт берейин, ким ошол нерсени аткарса, бири бирин сүйүп калат дейт, бирин бири жакшы көрүп калат дейт. Бүгүн бири бирине таарынышкандар, бири бирине кек сактагандар, бири бирине кол кезегендер, бири бирине көргөзөм дегендер, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул сүйүнчүсүн кабыл ал. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: иза фаалтумуху тахаббтум. Ушул нерсени кылсаңар, бириңди бириң сүйүп каласың. Афшу салам байнакум. Кичипейил болуп, бири бириңе салам айткын. Мына ошол ортоңордо мухаббатты ойготот, сүйүүнү ойготот дейт.